Ош мамлекеттик университетинде «Жетекчи менен бир саат» аттуу жолугушуу кечеси болуп өттү. Студенттер менен болгон жолугушууга университеттин окуу иштери боюнча проректору Расул Авазбеков, социалдык жана тарбия иштери боюнча проректору Түмөнбай Колдошов катышты. Мында билим алуучулар менен жетекчилик жакындан пикир алышып, чечүүгө болгон маселелердин үстүндө ачык талкуулар жүрдү. Негизинен жаштардын адеп ахлагы, окууларындагы жана жатаканаларындагы айрым маселелер боюнча суроо жооптор жүргүзүлдү. Жыйынга катышкан ар бир студент өзүнө керектүү жана пайдалуу маалыматтарды ала алышты. Жетекчилик студенттер менен мындай жолугушууларды байма бай өткөзүп турат. Анткени жаштарга билим берип гана тим болбостон, аларга жакын болуп, көйгөйлөрүн чечип, туура багыт көрсөтүү окуу жай жамаатынын негизги максаты болуп эсептелет.